Бул жактары такыр, ушундай Шахман 380. Мына бул Шахмандыкы, мына Хово ушундай. Туугандар, 走，我转了一圈，这边拍了一圈。我还在找你。哎呀，给我上去再拍啥嘛？后面一个一个问的说，мына, туугандар, 380 мына Шахман, F 3000дики, F 3000 Шахмандыкы. Мына бул Хово，哎，这是中期的吧？电的是吧？电车。 А мынабу электросу, Ховонун электро ток менен жүрө турган, анакей, бензин кетпейт. 都有。都是山的卡是吧？电车的话会贵。这是一次续航能跑多少公里？多少公里？不知道，我没问，我不清楚，因为不是负责这个的，我不是负责。不是负责。啊，你待会会帮我。 Мынабу ток менен жүрө тургандар экен, туугандар, а. Мынакей, туугандар, мына бул 30 тонналык экен, чоңу. Просто азыр кабинанын ички менен мотор тарабы, мынандай турбина көрсөңүздөр. 这是国四的吗？还是国六？这个发动机国四的，这是国际排放，不像。问一下，反正不是，我问，帮你问。不是国二的吧？我问，帮你问。 Мына карасаңыз, туугандар, мына жаңы типтеги мотор окшойт. Просто турбина күчтүү коюлуп турса, буга. Анан кийин бисмилла деп туруп кабинанын ичин көрүңүздөр. Мына Евро 2де Ховонуку, иштери ушундай, механик. Негизи ичи ушундай жөнөкөйрөөк эле болот экен булардыкы. Самосвал мындай Хово 430. Бул Африка тарапка чыга тургандарынан. А мына простой аппарат. 是个国二的，好像是国三的，国二的，对，我看了国二的。好好好，马子马子。 Мына мына жерде запас дөңгөлөгү бар. Бул 30 тонналык чоңдору башка мамлекетке экспортко чыга тургандар экен. Сиздерге керек болуп атканы бул жактагыдай ушундай актары, сарылары, Шахман Ховонун ар түрдүү моделинен бар. Мына, туугандар, мына бул Ховолордун тамандары, головалары Ховонун. Ушуга бүтүп, бул жака кирип, кузовдору жасалып туруп, баардыгы полный бүтүп чыгат. Бул жакта ошол только ушундай Ховонун кузову жок, ушундай өзүн алам десеңиздер да болот. Маселе, артындакы кузовун коштурбай ушундай өзүн алсаңыздар да болот. Барганда самосвал өзүңөр бекитип алсаңар, постоянно бүтүп чыккан алсаңар да болот. Бул жактагысы болсо, бул электронный мопед, ток менен жүрө тургандар булар. Хово компаниясы. Мынакей, туугандар, Хово 340 Хово да. Мына Шахман. Самосвал Ховолор 340. Мына бул Шахмандар экен, а, туугандар. Мына Шахман. Окей. Шахман F 2000, Шахман F 3000 самосвал Шахмандар. 380диктер. Шахман 380 самосвалдер. Мына. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, туугандар. Көрүп атканыңыздар, Хово компаниясы дакы Ховолор 25 тонналык завод пакет оригиналдары, көрүп атканыңыздардай. Алдында менен сураган байкелер, мына байланышсаңар болот, азыр заводдун өзүндө. Мынакей, карасаңар, жаңы завод пакеттери, эч кандай кураштырылмасы жок. Аппарат, простой аппарат, мынакей, көрүп атканыңыздардай. Мотордун биркалары баардыгы, кузовтар, арткы мосттор, мынакей. Карасаңыздар болот. Эгер ана кечээ мага жазып аткандар хово деп, анан эми байланышка чыксаңар болот. Кандай керек болсо, көрсөтөбүз ушул жерден постоянно видеозвонок менен. Анан шахман дегендер дагы. Салам алейкум, туугандар! Мына көрүп атканыңыздар, 380 шахмандын самосвали жана бул жакта ховолор бар. Мына экспорт вариантындагы тетиги Снасман деген бүтүн ховолор жаңы. Кимдерге ушундай керек болсо, даяр турсаңар болот. Туугандар, силер сурап аткан хово дегендер, мына ошо хово заводуна келдик. Мына. Ховонун заводу, ушундайлар бар. Эгер кимдерге ушундай ховолор керек болсо, бизге байланышта болуп тургула. Эртең заводко киргенде бүтүн толук обзор кылабыз. 371, 375 евро 2 простой мотор, экспорт вариантындагы ховолор. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, байкелер, жакшы туруңуздар. Көптөн бери менден хово, шахман сураган байкелер, мына Кыргызстанга чыга турган экспорт вариантындагы мына ховолор, кайми, анан кийин мына эмне, Смекс деген маркелер тегердек көрдүңүздөрбү? Мына такыр бүгүн заводуна келдик. Азыр заводдун четиндебиз, сыртта иштен 3 болуптур. Эртең буюрса, заводко кирип видео обзор толук кылам. Кимдерге ушундай жаңы завод пакет, экспорт вариантындагы машиналар керек болсо, байланышсаңыздар болот, туугандар. 2-3 күндөн бери жол үстүндө болдум заводко келгенге. Бүгүн заводко жеттик. Буюрса, эрте саарлап, понедельник күнү, бүгүн базар, эртең понедельник күнү киребиз заводко. Ассалому алейкум, туугандар! Бизди экскаватор заказ берген болчу биздин байкебиз. Мына келди, азыр жүктөлүп атат экскаватор. Жалпысынан 20 күндө келди, негизи 15 күндө келмек, бир аз майрамдар болуп, кичине кармалып калды. Азыр Талант байкенин өзүнөн дагы сурайбыз. Талант байке биякта. Ошондой эле кандай техника болсо, баардык түрүн алып келебиз. Бул жакта машиналар болсун, мондай экскаваторлор болобу, бетономешалкабы, эч айырмасы жок, заказ берсеңиздер болот.